Форум 2 күн өтөт. Ошол 2 күндүн ичинде ар кандай маселелер чечилет, каралат, талкууланат. Бул форумга деген жалгыз эле Бишкектен эмес, бирок баардык региондордон дагы ошо активдүү жарандар келип катышышат. Интеллектуалдар, төкмө акын, башка инсандар да чогулуп, бүгүнкү күндүн олуттуу иш чараларын талкуулашат. Парламент да өзүнүн ишин аяктап баратат. Аяктаардын алдында аябай көп демилгелерди көтөрүп атат. Биз ошону менен макулбузбу? Бул эртеңки Кыргызстанга кандай себептер менен баратат, эмнеси менен жакшы, эмнеси менен жаман болоорун да биз талкуулайбыз. Ошон үчүн ошол жерге окумуштуулар дагы, саясатчылар дагы, бейөкмөт уюм болобу, жөнөкөй жаран болобу, келсе, өзүнүн тагдырында болгон нерсесин таба алат да.